Ассалому алейкум, достор! Биздин Инстаграм каналыбыздагы катталуучулар, баарыңыздарга Америка Кошмо Штатынан, Брайтон Бичтен, океандын жээгинен чоң салам! Биз үй бүлөбүз менен океандын жээгинде эс алып жүрсөк, менин телефонум чырылдап калды. Алсам эле, Аман инем чалып калыптыр. «Алмаз байке, кандайсыз, кандай турасыз? Азыркы чыгарган видеоңузду көрдүм, Брайтон Бичке жумуштап келдим эле, сиздер менен бир кезигип коеюн», — деп. Анан абдан сүйүнүп кеттим. Бул жака барып, Аман инемди тосуп келдим, абдан сүйүнүп атам. Кандай, Аман, жакшыбы иштер? Жакшы. Ассалому алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Өзүң эмеде турат экенсиң да, Чикагодо турат экенсиң да? Чикагодо. Бияка жумуштар менен эле келген элек. Жумуштар менен келдик. Америкада канча болуп калды келгениңе? Бир жыл. Бир жыл болду, э? Үй бүлө менен келгенсиң да? Жок, жалгыз. Жалгыз келдиң беле, э? Иштер кандай болуп атат, жакшы болуп атабы? Америка жагып атабы? Жакшы, жакты. Жактыбы? Жакты. Эң сонун. Аман инибиз дагы мурда Кыргызстанда жүргөндө деле биз чыгарган видеолорду көрүп жүрүптүр да. Анан азыр айтып атпайбы: «Алмаз байке, Америкага келгенге чейин видеолорду көрүп жүргөнбүз», — деп. Анан эми анча мынча жардамы тийдиби биз чыгарган видеолор? Албетте, жардам тийди. Мотивация болду. Мотивация болду, э? Бизге мотивация болду. Көптөгөн мекендештер Америка жөнүндө маалыматы жок да, анан колдон келген маалыматтарды берип койсок, мотивация болот. Жумуштар кандай, жакшыбы иштер? Жакшы, баары жакшы. Баары жакшы. Болуп атат. Аракет, аракетке берекелди. Көптөгөн эмелер, адамдар баягы камерага тартканда сүрдөйт да, анан өзүң да кичине сүрдөп атат окшойсуң. Ооба. Ал эчтеке болбойт, ал биринчи жолу болот, экинчиси мындан күчтүүрөөк болот. Кийин, кудай буюрса, дагы кезигип турабыз. Аман энем менен телефондорду алышып алдык, Чикагого барып турабыз. Огайого жака өзүң азыр бокс трак айдайт экенсиң. Өтүп баратканда: «Алмаз байке, мен өтүп баратам», — деп кой, бүттү, үйгө алып келип коноктоп дегендей, э? Албетте. Жакшы, эми биякта эми Кыргызстандан көп мекендештер көрөт да. Салам айтып койсоң болот туугандарга. Ассалому алейкум, кыргыз бир туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Алдыга максат койгон максатыңыздарга жетиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Аллахым колдоп жүрө берсин. Америкага келем деген мекендештерге ийгилик каалап коелубу? Америкага келем деген мекендештерге ийгилик. Жолуңар шыдыр болсун. Жеңил жолдор менен келип алгыла. Көбү коркот да эми, Америка кандай экен эми, баягы келгенде кыйынчылык болду да, чынбы? Анча мынча кыйынчылыктар болду да. Кыйынчылыгы да болот, жакшы жактары да бар. Баарына даяр болуп келсеңер эле, баарын жеңесиңер да. Жакшы. Сөздүн ачыгын айтканда, бул камерага тартпай турганда Аман өзү бакылдап аткан да, бакылдап аткан. Камера келгенден кийин кичине скромный болуп калды, тартынып атат, мен түшүнөм. Жана Аман да айтып атпайбы: «Силер деген биринчи видеоңорду билесиңерби, биринчи видеоңорду билесиңерби?» — дейт. Мен да ошо видео тарта баштаганда өзүмдү көрсөткөндөн кичине тартынып, уялып, анан өзүмдү көрсөтпөй бир эки видео тартып, анан өзүмдү көрсөтүп биринчи видео тартканда тим эле калчылдап атып эметкем да. Жакшы, абдан кубанып атам да, абдан кубанып атам. Чоң рахмат. Кичине сүрдөнүп болот экен. Ошого тартынып атабыз го дейм. Жок, баары жакшы. Ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат. Өркүндөп өсө бериңиз. Кыргыз бир туугандарыбызды жакшы жакка үндөп, жакшы жолдорду көрсөтө бериңиз. Үй бүлөлүк бакыт. Чоң рахмат. Саламыңызга, кызыңызга бактылуу болсун. Абдан чоң рахмат, абдан чоң Кыз рахмат. балага байлык, эч нерсе тилебейт да, кыз балага бир гана бакыт тилеш керек. Ошон үчүн бакыт тилейбиз. Чоң рахмат. Үй бүлөңүзгө жана өзүңүзгө ийгилик. Жакшы. Кызыбыз дагы кичинекей кезде көп эме кылчу эмес да, мындай мен келсем, жумуштан келсем, качып эметип турчу да. Азыр болсо мына 2-3 күндөн бери эле моягыма эле жабышып эле, колдоруман өпкүлөп эле, папочкалап эле, миягыман өпкүлөп эле, жабышып эметип, аябай сүйүнүп калдым. Кыздар атасына жакын болсо, аябай жүрөгүңдү эзет экен да. Күйүмдүү болот. Үй бүлө азыр эмедеби, э? Кыргызстандабы? Жакшы. Сагынуу болуп атабы? Балдарды сагынып атасың да? Жакшы. Ийгиликтердин баарын каалайбыз. Ушундай чакан видео болуп калды. Аман инибизге абдан чоң рахмат, ыраазычылык. Ошо өтүп баратып, «Алмаз байке, атайын сиз менен кезигип коеюн», — деп чалганда, жүрөк аябай мындай эзиле түшөт экен да. Анан өзүм дагы далдаңдап чуркап барбадымбы? Чуркап барып, бакылдатып бул жака сүйлөшүп келдик. Сага ийгиликтердин баарын каалайбыз. Аман эсен бол. Астага койгон көп максаттарың бар. Жет. Рахмат. Бай бол, бар бол дегендейчи, э? Чынбы? Чоң рахмат. Рахмат чоң. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта болуңуздар, достор. Ассалам алейкум. Салам алейкум.